Урматтуу мекендештер, урматтуу Кыргызстандын аймагында жашаган, чет жердеги биздин иштеп жүргөн кыргызстандык мусулман бир туугандарым, бүгүн менин өмүрүмдөгү эң сүйүнүчтүү күндөрдүн бир күнү болуп атат. Бүгүн мына азирети муфтийлик кызматымды мына Аалымдар кеңешине барып, алардын жыйынында арызымды өз ыктыярым менен тапшырып, бүгүн бошоп, мына аманатты тапшырып берип, сүйүнүп отурам. Мен баардык ошо кыргызстандык мусулмандардан ыраазымын, биздин жетекчилерден да ыраазымын. Баардыгы ошо колдоолорун көрсөтүп, ушундай бир 3 жылга жакын ошо кызматты аркаладык. Бул нерсени эч нерсеге байланыштырбай эле, өзүмдүн кээ бир шарттарыма байланыштуу ушундай кадамга барып, өз ыктыярым менен кызматымды өткөрүп берип жатамын. Эми 3 жыл ичинде көптөгөн жакшы иштерге жетише алдык. 5000ден ашык мамлекеттик кызматкерлер менен биригип, башка диний кызматкерлер болуп отуруп, 5000ден ашык иш чара өткөрдүк. Эки жолу эл аралык конференция өткөрдүк. Жергебизде үч жолу эл аралык 30 мамлекетке чейин чакырып, куран конкурстарын өткөрдүк. Мечиттерибиздин баардыгын тазалыгына чейин, майда барат нерсесине чейин баардыгын иреттегенге жетиштик. Тогуз облусубузда казыятыбыз бар эле, ошонун сегизөөнү жаш, жаңы кадрларды алып барып койдук. Эски молдокелерибизге баардыгын ардактуу узатууларга узаттык. Имам хатиптерибизди дагы жакшынакай, заманга ылайык, жаңы окуп келген жаш жигиттерибизди которо алдык. Медреселерибизди бир программага алып келдик. Ажылык иштеринде, билесиздер, канча жылдар мурун ошо ажылык башталды дегенде ушундай бир түйшүк башталат эле, көчөлөргө митингге чейин барышат эле адамдар. Бирок азыр өзүңүздөр көрүп аткандай, бир дагы сөз, бир дагы кыйкырган киши жок. Бул деген эмнелик? Адамдардын баардыгына ушуну ачык айкын кылып бердик. Ажылыгыбызды ошондой иреттеп, финансы маселелерин баардыгын ачык айкын иштегенге жетиштик. Бул Алла жолуна кызмат кылуу бир гана муфтийликке, кызматка байланбайт. Кандай жерде болбосун, элибизге кызмат кылабыз. Эми келечекте келе турган, кимдин тагдырына жазылса, биздин Кыргызстан мусулмандары дин башкармалыгынын уставына ылайык Аалымдар кеңеши кимди ылайык көрүп, тандап, муфтийлик кызматка келген болсо, ошол кишини жакшы баалап, барктап, сый урматын ордуна коюп, ушундай бир сый көрсөтүп аласыз деген ойдомун. Ошону суранып кетмекчимин.